Кыргызстан өзү Баткенден башталат да мына бияга. Ошон үчүн Баткенди канчалык өнүктүрүп койсок, чегараны чекитти коюп койсок, биз коопсуз өлкөдө жашайбыз деп үмүттөнсөк болот. Эгерде мондай чечилбей чегара атышып күндөрдү жер талашып турсак, анда биз коопсуз өлкөдө жашайбыз деп айтабыз. Ош шаарынын так ортосундагы аскер кызматкерлери үчүн курулган көп кабаттуу батир ээлерине бүгүн расмий тапшырылды. Салтанатка өлкө башчысы Садыр Жапаров катышып, чек арачыларды кесиптик майрам менен куттуктады. Батир ээлерине ачкычтарын берип, мекен сакчыларына мындан ары камкордук күчөтүлөрүн айтты. Ош гарнизон офицерлери материалга тизилди. Штабтын башы полковник Козубаев. Саламатсыңар жокерлер. Эркин тур. Батирлерди расмий тапшыруу аземине өлкө башчысы Садыр Жапаров катышты. Аскер кызматкерлери саптык катарга тизилип, президентти аскердик чакыруу менен тосуп алды. Мамлекет башчысы кыргыз эли кылымдарды карыткан тарых менен кошо жаралып, муундан муунга өтүп келаткан улуттук мүнөзгө айланган касиеттердин бири мекенди, элди жерди коргоо милдетин ыйык туткандыгын билдирди. Бүгүнкү күндөгү өлкөдөгү ар кандай чакырыктарга жана коркунучтарга тийиштүү жооп кайтарууга жөндөмдүү улуттук армия калыптангандыгын белгиледи. Мамлекеттин өзгөчө маанилүү багытынын бири аскер кызматкерлеринин социалдык жактан толук кепилдикте камсыздалышы жана эмгек акысын жогорулатуу маселесине токтолду. Бүгүнкү күндө Кыргызстан ар кандай чакырыктарга жана коркунучтарга тийиштүү жооп кайтарууга жөндөмдүү улуттук армияга ээ. Ошол эле учурда куралдуу күчтөрдүн күжүрмөн деңгээлин жогорулатуу үчүн бир катар маанилүү тапшырмаларды да аткарышыбыз керек. Аскер кызматчыларынын, алардын үй бүлөлөрүнүн социалдык статусун жана армиянын кадыр баркын көтөрүүгө багытталган узак мөөнөттүү мамлекеттик программанын чакан гана бөлүгү экендигин белгилеп кетким келет. Жаңы аскер шаарчаларын куруу, аскердик объектилердин жана шаарчалардын учурдагы инфраструктурасын жакшыртуу маселеси да абдан маанилүү. Финансылык кыйынчылыктарга карабастан, мамлекет куралдуу күчтөрдүн күчүн чыңдоо үчүн бардык күч аракетин жумшайт. Аскер кызматчыларыбызды жаңы үйлүү, батирлүү болушу менен куттуктап жатып, бардык батирлер курулуш индустриясынын акыркы жетишкендиктерин эске алып, заманбап технологияларды колдонуу менен курулгандыгын, биздин аскер кызматчыларыбыздын жана алардын үй бүлө мүчөлөрүнүн ыңгайлуу жашоосу үчүн бардык талаптар жана стандарттар эске алынгандыгын баса белгилегим келет. Биздин аскер кызматчыларыбызды өзгөчө сыймыктандырган, аларды өзгөчө кубанычка бөлөгөн жагы бул үйлөр Ош шаарынын эң мыкты бөлүгүндө жайгашып, элиталык үйлөрдүн бири болуп салынгандыгы. Мындан ары дагы биздин элибиз сиздерге гана ишенет. Мына мекенди коргоодон ыйык милдет жок. Баарыбыз үчүн, жеке эле аскер кызматкерлери үчүн эмес, биздин жарандар үчүн дагы ушу мекенибизди коргоп, келечек муунга биз өнүккөн коопсуз Кыргызстанды таштап кетишибиз керек. Ошонун эң башатында, эл четинде, жоо бетинде мына сиздер турасыздар. Дагы бир жолу сиздерди куттуктаймын. Орусча айтканда боевой духуңар эң жогорку деңгээлде болсун. Дайыма ушул күжүрмөн кызматыңыздарды өтөп жүрө бериңиздер. Сиздерге терең ишенчилик, терең ыраазычылык. Көп кабаттуу коргоо министрлигинин, улуттук коопсуздук комитетинин жана чек ара кызматынын аскер кызматкерлерине берилди. Салтанатта өзгөчөлөнгөн бир катар аскер кызматкерлери президенттин энчилүү сааты менен сыйланып, мамлекет башчысынын атынан ыраазычылык жарыяланды. Аны менен бирге Садыр Жапаров аталган турак жайдын айлана чөйрөсүн көрктөндүрүүгө резервдик фондунан бөлүнгөн 300 000 сомдук сертификатты тапшырды. Балдар аянтчасын жасаганга тапшырып коеюн. Мен жеке өзүм атыман мынакей президенттик фонддон 300 000 сом.
Жаңы аскер шаарчасы шаардын борбордук бөлүгүндө орун алып 9 кабаттуу 3 турак жай курулган. Көп кабаттуу үйдө коммуналдык ыңгайлуу шарттары каралып, иштери жасалгаланып, ар бир батирде тиричилик техникалары коюлган. Батир каланын борбордук жылытуу системасына туташтырылып, жаңы үлгүдөгү лифттер орнотулган. Аскер кызматкеринин социалдык абалына жараша 5 баладан көп үй бүлөгө 3 бөлмөдөн бөлүштүрүлдү. Бир умтулуу сезимдердин бири, мен биринчи аскерлик наам лейтенант алганда ушундай сүйүнгөн болсом керек. Ошондой сезимдер келип жатат азыр. Ар бирине эле каалап кетет элем, ар бир Кыргызстан жаранына өзүнүн үй болуусун, өзүнүн батирлүү болушуна. Мамлекетибизге чоң рахмат, элибизге чоң рахмат ушундай бизге монтип камсыз кылып, үй менен камсыз кылып жатканына. Убакыт ушул менден пайдаланып, мен бүгүнкү чек ара кызматкерлерин жана эртең куралдуу күчтөрдүн кызматкерлерин куттуктап кетким келет. Баарына ийгилик каалап, ар дайым бактылуу, жакшы жашоодо жашасын тилектешмин. Жана ар бирине бизге окшоп үйлүү болушуна тилектешмин. Полковник Мирзалиев. Аязбек Мирзалиев үй бүлөсү менен бирге жаңы батиринин ачкычын алууга даярданып келген. Полковник 23 жылдан бери мекендик коргоо кызматын татыктуу аткарып, мамлекеттик сыйлыктарга татыган. Аскер кызматкери катары өлкөнүн ар бир дубанында ротация менен иштеп келген. Жеке батири жок болгондуктан кайсыл жерге барбасын ижарада жашаган. Соңку 2 жылдан бери Оштогу аскер гарнизонунда кызмат өтөдү. Жаңы батирдин ачкычын өлкө башчысынын колунан алды. Үй бүлөсү менен бирге батирин жактырып, жакынкы күндө келип жайгаша тургандыгын айтат. Кудай буйруп бизге 3 бөлмөлүү батир тийди. Ошол биздин кызматыбызды жакшы болсун деп, элге кызмат кылсын деп бизге мына батирлерди берип отурат. Мындан ары биз дайым жүрмөн даярдыгыбызды күчөтөбүз. Ата мекенге кызмат кылып, элибизге кызмат кылабыз. Мына үй бүлөм сүйүнүп отурат. Бүгүн батир алып атабыз деп биз гарнизонго которулуп квартираларда жашап келгандай, мына эми биз өзүбүз үй бүлөбүз менен өзүбүздүн үйүбүз болуп калды. Ошол бардык аскерлерди, бүгүнкү үй алган аскерлердин баардыгын мен да куттуктайм. Баарларынын конуштары кут болсун. Жолдошум ак ниети менен ушундай конушубузга ээ болуп атабыз. Абдан кубанычтабыз. Бул көптөн бери күткөн үйүбүз. Балдар дагы кубанычтабыз. Эми ушул үйдө тойлор уланып, жакшылыктар гана боло берсин. Ошол баардыгын куттуктайбыз. Батирлерди алган үй бүлөлөрдү. Канча фундамент бүтүп калды? Так, 17 фундамент бүтүп калды. 17. Кечегиден 6 группа киргиздик. Азыр 2 күндө 6дан бүтөт. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун Баткен жана Ош облусуна 2 күндүк сапары чек ара аймагынан башталган. Мамлекеттик чек ара тилкелерин делимитациялоо жана демаркациялоо процессин тездетүү үчүн жеринде таанышууну жүргүздү. Мамлекет башчысы алгач кыргыз-тажик тилкесинде куралдуу кол салууда жабыркаган Лейлик районунун Максат айылына барды. Талкаланган объектлерди, анын ичинде өрттөлүп кеткен мектепти көрүп чыкты. Турак жай имаратынын жана билим берүү объектлеринин курулушундагы 100 орунга эсептелинген 2 кабаттуу жаңы балабакчанын долбоору менен таанышты. Жергиликтүү эл менен жолугуп, облуска өзгөчө макам берилсе, социалдык жана экономикалык жеңилдиктер болорун билдирди. Баткен особый статус алат. Бул деген сөз налогтон жеңилдик болот, социалдык жактан жеңилдик болот, светтен бардык жагынан. Анан инвесторлорду тартып келиш үчүн Баткенди неме кылып атабыз. Анткени Баткен эми Кыргызстан өзү Баткенден башталат да, мына биягы. Ошон үчүн Баткенди канчалык өнүктүрүп койсок, чек араны чекитти коюп койсок, биз коопсуз өлкөдө жашайбыз деп үмүттөнсөк болот. Эгерде мондай чечилбей чек ара атышып күндө жер талашып турсак, анда биз коопсуз өлкөдө жашайбыз деп айта албайбыз. Мына максаттан бери баштап келатат, фундаменттер 17 фундамент даяр болуп калыптыр. Үйлөр келатат, бир жума болду чыкканы. Кудай буйрса дагы бир жумада келип калат.
июндун аягына чейин уже четинен киргизе баштайбыз. Четинен киргизе баштайбыз. Барыңыздар үйлүү жайлуу болуп кайра баягы жериңерге көчүп барасыңар. Жаңы үйлөргө көчүп барасыңар буюрса. Андан соң өлкө башчысы Лейлек районундагы Борбордук айылында мектептин жаңы имаратынын пайдаланууна капсула салды. Жаңы билим уянын долбоорунда 2 кабаттуу мектеп 225 окуучуга ылайыкталган. Президент ошондой эле райондогу жаңы жер чек ара тозотунда көрүп чыкты. Мамлекет башчысы аскер кызматкерлери менен жолугуп өлкөнүн чек арачылары менен укук коргоо органдарынын даярдыгынын бийик моралдык тухунун жана батырдык аракеттеринин аркасында өлкөнүн аймактык бүтүндүгү сактала тургандыгын билдирди. Президент Баткен районунун Актаатыр айыл аймагындагы куралдуу кол салууда жабыркаган жарандарды убактылуу кабыл алуу пунктуна да барды. Мамлекет башчысы жабыркаган кыргызстандыктардын жашоо шартын көрүп, алардын кызыктырган суроолоруна жооп берди. Учурда айыл аймактарында үйлөрдү куруу иштерин жүрүп жатканын, жакында алар жаңы заманбап үйлөргө көчүрүлөрү айтылды. Барлашуу учурунда убактылуу кабыл алуу пунктунда турган чек ара аймагынын жашоочулары айылдарга зарыл болгон инфраструктураны, бала бакча, спорт аянтчасы, маданий борбор төрөтүү жана социалдык объектилерди куруп берүүнү өтүндү. Тестор! Лейлек чек ара отрядынын командири полковник Токтосунов. Саламатсыңар, жоокерлер. Эркин тур. Мамлекет башчысы облуска болгон иш сапарынын жүрүшүндө Орто Боз чек ара тозотунан да кабар алды. Анда аскердик кызматтын шарттары жана чек арачылардын жашоо турмушу менен таанышты. Аскер кызматкерлери менен баарлашып, алардын түш өткөн көйгөйлөрүн укту. Андан соң Жапаров, Лейлек жана Баткен райондорун бириктирүүчү Самаркандек-Ма деген Даркум автожолунун курулушун көзөмөлдөдү. Самаркандек-Ма деген Даркум автожолунун жалпы узундугу 44,1 километрди түзөт. 5-техникалык категориясындагы шагыл жол куруу пландаштырылган. Автожол Баткен районунун 17 айылын, Лейлек районунун Исфана шаарына бир топ кыска жол менен баруусуна мүмкүнчүлүк түзөт. Самаркандек-Ма деген Даркум автожолунун курулушу чек араны бекемдөө жана өлкөнүн транспорттук коопсуздугун камсыз кылуу боюнча өтө маанилүү долбоор болуп эсептелет. Мамлекеттик чек арага жакын жайгашкан бул стратегиялык тилкеге жол салуу өзгөчө маанилүү. Президент Садыр Жапаров Баткен облусуна болгон иш сапарынын экинчи күнүндө Миңбулак Чорго Аксай автожолунун курулушуна барды. Жолдун курулушу Баткен облусунун Аксай айылына чейин Тажикстан Республикасынын аймагын айланып өтүүчү автожол каттамын камсыз кылат. Стратегиялык жолдун узундугу 48 чакырымды түзөт. Азыркы учурда 7 чакырым жолдун жумуштары башталып, ашуудагы тилкенин долбоордук сметалык документациясы даярдалды. Өлкө башчысы альтернативдик айланма жол катары стратегиялык мүнөзгө ээ болгон Аксай айылына чейинки жолдун курулушу чоң мааниге ээ экенин айтты. Жолдош Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн баш кол башчысы майор Райымбеков атындагы Капчыгай чек ара станциясынын өзү курамды силди. Заставанын башчысы капитан Маматулу. Саламатсыңар, аскерлер. Саламат болуңуз. Андан ары Садыр Жапаров Баткен районундагы Капчыгай чек ара тозотуна жана улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мамлекеттик чек ара кызматынын Баткен шаарындагы номер 20-22 аскер бөлүгүндө болду. Аскердик техникалардын абалы менен таанышып, чек арачылардын жашоо шартын көрдү.
Президент Садыр Жапаровдун Баткен жана Ош облустарына 2 күндүк сапарынын жүрүшүндө Баткен районунун чек ара аймагында жайгашкан айылдардын тургундары менен жолугушуп, аскер бөлүктөрүнөн жана социалдык объектилерден кабар алды. Курулушу жүрүп жаткан мекемелерде ишти көзөмөлдөө күчөтүлөт. Саламатсыңар, үйүңөр кут болсун.